Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Мынакей, бүгүн Майлуу-Суу шаары Бедиресе конушундабыз азыр. Ушул жерге бүгүн аламан улакка келдик. Мынакей, Нүкү палбандар менен, кудай кааласа. Нүкү палбан эмне деп отурат? Нүкү палбан деген легенда. Кудай кааласа, азыр формаларын кийет, анан до конца дальше улактан көрөбүз, кудай кааласа. Биз менен бирге болгула, туугандар. Азыр аттарды секин тартып баштайбыз. Негизи улак башталды окшойт же баштала элекпи, бирок аттын аркасы келип бүтө элек азыр. Эми келип атат машиналар, мынакей. Ак портер. Ушундай, туугандар. Азыр кудай кааласа, улак болгон жерге секин чыгып барабыз. Улак ушул жакта болот экен. Ушундан ашып түшкөндө капталда дейт го. Азыр кудай кааласа, улактан барып улантабыз, туугандар, видеону. Мынакей, туугандар, ушинтип азыр Абубакир палбандын жанына келип калдым. Формаларын кийип аткан экен. Улак болот ушул жакта, ушул жакта экен. Улак башталган экен. Башталдыбы же жөн чабып ойноп атышабы, аягы бизге караңгы, бирок Абубакир палбан жаныбызда азыр. Абубакир, оюнга кандай болуп атат? Жакшы, буюрса. Кудай кааласа, кайсы ат менен келдиң? Карачаян. Карачаян. Карачаян ушул жерде экенби? Орозор экенин аты, а? Жакшы. Өтүк жаңыбы же майлап коюп койдуңбу эле? Жок, бир эки кийилген. Бир эки кийилген, жаңыдай го. Эки жол, үч жол кийилди. Быйылкы жылга күзгө биринчи улакпы азыр? Мынакей, туугандар, азыр улак болуп аткан жерге келдик. Канча келе болду? Улак башталган негизи, а? Башталды элек. А, баштала элекпи? Анда бул жерде бир аксакал адам бар. Улак баштала элек экен, туугандар. Улак болуп аткан жерге азыр келдик. Кудай кааласа. Келиң, а, мынакей. Таппай атам, баятан бери. Азыр эңиш болуп атыптыр, туугандар. Ушул эңиш боюнча эми азыр кыскача тартып көрсөтөбүз. Акмат кулам, мынакей, баарыбыз жакшы таанып калдык абамы. Азыр аксакалдардан эңиштирет экен биринчи. Көркү буларчы. Анан кийин. Келиңиздер, келиңиздер. Абама ат бергиле. Башталат окшойт. Азыр кайсы бул аксакалдар эңишет экен? Мындай өйдөрөөк чыгып алайлы дагы, анан ушундайраак дагы тартып көрсөтөбүз, туугандар. Я бисмилла. Ушундай отурайлы, ушул жерден көрүнөт бекен, а? Так, мына элди секин тартып көрсөтөйүн деген. Талапкер болду. Ооба, сорунун алдындагы эңишке өзүңүз дуба кылып бериң. Эңишке дуба кылып, анан кийин бул аксакалдар дуба кылып, эңишке дуба кылып. Ассаламу алейкум, жамаат! Мына бүгүн коогамга небере кайгылатты. Мындан кийин чебире тойлорду кылсын. Күрөшкөндөргө рахмат, жакшы күрөш болду. Мынабу улакты жакшы ынтымактап, бири бириңерди карап чабагыла. Рахмат, Тилегинде күчү бар болсун. Рахмат, туугандар. Сорунду бериңиздер, сорунду бериңиздер. Азыр, азыр, азыр. Рахмат, туугандар, сөздүн башы бисмилла, бисмилласыз иш кылма дейт. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу алыстан жакындан келген жалпы коноктор, урматтуу улут, улуу кыргыз элим, ат жалын саяткер агалар, улак күйөрмандары, ассаламу алейкум. Аткан багала толбой күйүк болгон, ат жолун эктен алып күйүк койгон. Түрк атасы түркү болгон, төрт түлүгү жык болгон, алтын кашыктай. Чыбыктай кыздарды тарбиялаган. Казаны оттон түшпөгөн, чайнеги чоктон түшпөгөн, уулдары аттан түшпөгөн, достукту сактай билген, намысту актай билген, хандын баласындай тик сүйлөгөн, бийдин баласындай бек сүйлөгөн касиеттүү кыргызстандыктар, амансыздарбы? Ай, молодец, машалла, машалла. Жараткан, ааламдардын ичинен инсандарды жараткан, инсандардын ичинен сиз элебизди мусулман кылып жараткан, 18 000 ааламдын жаратуучусу, кыямат күнүнүн падышасы, күйөлүк арштын ээси, жараткан Аллах Таалага чексиз шүгүр. Анын элчиси, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Ушул жердин башы бириктирип той берип жаткан. Адамдар, сизге бир тай жолдук. Кудай кааласа, барып таштайт, тай калды. Барышы тай, келиши 5000 рубль. Бисмилла. Атыра карман. Ана, бисмилла, баштадык, туугандар. Кадыр ажакабыз таштап берет. Барышы тай, келиши 5000 рубль. Барышы тай, келиши 5000 рубль деди. Мына, кудай кааласа, улак башталды, туугандар. Аттын жакшы, калласы жайында экен. Биз жакшы кылтыгынан чоңойтуптур. Жакшылап көндүрө бер, шашылма. А, улак бир чаң менен коштолот экен да бүгүн, туугандар, эми. Бир жамгыр себелеп бергенде зор болду экен. Көргөндөр көрсүн. Майли, канткенде дагы тынччылык, аманчылык болсун, туугандар. Чаң болсо дагы бөдө кызыксыз өтүп кетсин эми бүгүн. 5000 рубль анасын. Келиши 5000 рубль экен, туугандар. Менимче, барышы тай деди, аксакалга тай жолдук болот окшойт. Кандай кылабыз эми? Бир жакшы жер табып, ошол жерге токтоп, Урматтуу күйөрмандар, ширин тартышыбыз керек эми. Жакындан келген коноктор, Мынакей, кудай кааласа, келе башталды, туугандар. Азыр 5000 рубль алып чыкканга. Мынакей, 11-номер Абубакир палбан көрүндү го сразу эле. Оппа, мынакей, алаксып кеттим азыр. Туугандар, эгер кызыгып кеткен малдарда телефон бурулуп кетиши мүмкүн, башка жактарга капа болбойсуңар. Улак касырап атат, кудай кааласа, мынакей. Жыйазы менен туруп бук болуп калган балдар бар эми бу жерде азыр. Мынакей, азыр бизге чаңдын арасынан зорго зорго адамдар көрүнүп атат. Чаң катуу. Ошо каптал кошуп жүзүп Алимжан абадан 5000 сом. 5000 сом. Мынакей, рубль дагы эмес, азыр сом. Кичине туруп. Ана, таза көтөрүп ал, келесиң, 5000 сом пул аласың. Ажаканики табаны коюн. Таза көтөрүп ал, келет. Аракет кылабыз, палбандар. Улак касырап атат эң. Ынтымакташып чыгабыз. Баспайы бош болсо, палбанда болсоң жеңилдик. Колдорум жок болсо, батылда болсоң жеңилдик дейт. Эл менен болсоң бийиксиң, элден чыксаң бийиксиң дейт. Атадан алты болсоң дагы бир жалгыздык баштап аттым ана. Конокторду дагы сыйлашып билейин, э? Мираса менен чогуу. 5000 сом. Алимжан абадан 5000 сом пул аласың. Ким көтөрдү экен? Бирөө көтөрүп чыкты. Палбандардан бирөө көтөрдү. Жеткизесиң, агайын тууган. 5000 сом пул аласың, 5000 сом. Эди палбан го мына. Эмне болор экен? Кызалак. Чаңдын арасынан эле патырап чыгып атышат. Келе сүрүлдү мынакей. Мына сүрүлдү келе. Палванды жерсиз колдоп коюп, палван Байсал окшойт. Байсал палван экен. Байсал палван экен. Азаматсың, палван. Байсал палван. Байсал палван мынакей, молодец Байсал. Укам, таштабай кел, таштабай кел, машалла. Акаңа бер. Атты Байсал кармап менен тур. болду экен Байсал палван. Туугандар, азыркы сорунду мынакей биздин той ээси Бактияр акабыздын достору сайып берет, иншалла. Кел, ака, таштаң. Элге таштаң, элдин астына. Жүгүрүң болуң эми. Жүгүрүң деп коюң го. Биринчи келе, биринчи сорун Байсал палванга насип кылган экен. Мынакей 5000 сомду Байсал палван таштап алды, туугандар. Бактияр. Ассалому алейкум. Э, Байсал. Беркер, Байсал. Э, Байсал. Ошака учурап анан бизге кел, Байсал палван. Педересай барбызбы? Еда. Машалла, баракелде, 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 Байсал палван аман болсун. Мынакей бүгүнкү аламан улактын биринчи сорунун таштаган палван. Алимжан абамын 5000 сомуна таштаган палван. Майлуу шаары Педересай айылынын палваны, атактуу палван Байсал палван. Астындагы Баткенден келген, ким дедиң, Байсал? Баткенден келген Мадан ажынын Покелечки Хан Тору деген аты менен Байсал палван. Кел, Байсал. Элдиярдын балдарына, Бактияр акабыздын балдарына жакшы дуа кыласың, тугал. Кел, кел. Колонкадан мындай аралсыраак. Ассаламу алейкум, туугандар. Меймандар, куш келипсиңер. Шимдери. Ом эке. Шимди тетерин ниеттериме той кылса ушу. Туугандар, келен тарткан менен пайда жок, чаң болуп атат. Анын үстүнө узагыраак экен азыр. Байсал палвандан кыскача Рахмат, азаматсың, мынакей Бедер суроо Сайыл жооп кылайлы, анан кийин келен тартабыз. Бедер Сайыл айылынын Э, Байсал палван, биз жака карап кой, кысталак. Э, ассаламу алейкум. Сорун кут болсун, досум. Ден соолуктарың жакшыбы? Молодец, палван. Биринчи сорун, биринчи келе. Эми ат жөнүндө сурайлы десек, Аллах салам палвандын билегин баатырды жүрөлү. Ат жөнүндө сурайлы десек, эми ат жөнүндө маалыматын айтты, туугандар. Баткенден келген Мадан ажан экенин аты экен, мынакей. Анан туугандар, кененирээк дагы Кудай кааласа сурап коебуз палвандан, Кудай кааласа бир күнү сонун интервью кылабыз го мында. Анан азыр мына келе жакын эле жерде экен. Мындайраак келип тарткан аракет кылайын, туугандар, эми. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, эке? Кудай кааласа, мынакей. Быйылкы жылдагы мынакей биринчи улак, туугандар. Кудай кааласа. Мынакей мына ат бою 1.50дин тегерегинде келип ат экен. Чокойлорду байлап сонун болуп койду. Э, ассаламу алейкум. Майрамбек палван аке, кандайсыз? Жакшысызбы? Тынч амансыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аткан ат жокпу, аке? Аз чыгат. Аз чыгабы? Келенин ичиндеби ат? А, молодецсиз, аке. Сиз бөлөксүз, аке. Молодецсиз. Мынакей формаларды кийип. Кайсы палван көтөрүп чыкты болду экен эми? Чыга элекпи? Кайсы палван бул? Малисунун палваны экен. Так. Кайсы палван эле бул? Закир палван, а? Ташта, ока, ташта, ока. Закир палбан молодец, Закир палбан. Ташта. Енака. Майлуу Сары Бээнин палбаны бул Закир палбан. Дагы бир форма. Азаматсың, Закир. Ака, енака, ташта. Окей, Закир палбан. Ташта, енака. Ташта, енака, ташта. Эми кетти узакка. Жерге түшкөн болсо, келиши дагы 5000 сом Бактияр аканын досторуна. Баракелде, баракелде, баракелде. Закир палбан аман болсун, Закир палбан. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын Мынакей. экинчи сомунун таштаган палбан. Майлуу Суу шаары Көгөй айылынын палбаны, белгилүү палбан, жаш палбан Закир палбан. Астындагы Көгөйдөн белгилүү саяпкер Кенже палбандын мынакей Ак тумшук деген аты менен Закир палбан. Кел, Закир палбан. Жакшы. Закир палбан аяктаган. Келиши 5000 сом дагы. Окей, Закир палбан. Закир палбан. Азайга көрүп, Бактияр аканын досторунун атынан 5000 сом буга. Майлуу Суудан жакшы билесиңер, сорун түгөбөт. Той калай элек бул достору. Жанагы саналашты. Улак дагы сүрүлүп калды келе. Келе дагы сүрүлүп калды, туугандар. Жеткиз, балам, бекем бол. Колдоп колдошчу биле, э, колдоп коебуз, катардан атап. Ач болсо, ага ток болсо, коебой кеткендар. Е, Айтбек, келчи, Айтбек, кабылдан келип койчу. Баракелде, бар болуңуздар. Бактияр акамдын достору, үй бүлөлүк бакыт ака. 1000ге ашты болду. 1,5ге ашты. Ашкан экен, так, кайсы палбан? Палбан 5000 сом, пулабасы 5000 сом. Ким айтып сизби? Бергиле. Майлуу Суунун палбаны ошол колундагы. Ай, машалла, машалла. Каныбек палбан, туугандар, машалла. Каныбек палбан. Каныбек, Бүргөндүдөн. ушул бер, Каныбек. Бүргөндүнүн палбаны. Каныбек, ал. Бер кой. Кана, Айтыбек, канча келиш? Абдумаликтин досторунан 5000 рубль келиш анаке. Рахмат, машалла, машалла, машалла. Каныбек палбан аман болсун, э, Каныбек берчи. Каныбек палбан! Каныбек палбан Аты деген Бүргөндүдөн чыкты, азамаке. Келе, кудай кааласа, жаныбызга келди. Бүргөндүдөн Байыр акабыздын Карагел деген аты менен Каныбек палбан, атактуу палбан, жолчу палбандын баласы, туугандар. Кел, берчи деп. Ассаламу алейкум. Урматтуу жамаат. Кандай ниетте канысы, ниеттери кабыл болуп, улдар элдин уулу болсун. Каныбек палбан өзүнүн бата дубасын берип атат. Бүргөндүдөн Байыр агасынын Карагер аты менен атактуу палбан, жолчу палбандын баласы, жаш палбан, Каныбек палбан. Палбан деген келип калды мына. Туугандар, палбандар камчы таап алыптыр, мага келгиле. Камчы, камчы, ким түшүрдү? Ай, молодец, камчы тапкан адамдар, Аллах таала ыраазы болсун, мынакей. Мына Каныбек палбан азыр таштап алган. Камчы таап алдым деп барып тур мына трибунага. Көпчүлүк кончуна салып, койнуна салып бекитип кетет. Молодец, ким болсо дагы өмүрүнөн баракат тапсын, амач. Жаныш палбан чыгып калды го мына. Мурдун жабып эле чыкты го келенин ичинен. Кудай кааласа, ширин башталды, аягына чейин ушундай болсун. Ортодо, так, кимдер экен? Абдымаликтин досторунан 5000 рубль. Абдымаликтин достору. Ортодо Урмаңыздарга көз тийбесин. Жүгөн ыргытып эмне кылып атат? Качан келбесин, силер дагы ушундай тойлорду кылгыла. Мынакей, быйылкы жылдын ачылышы десек болот, туугандар. Улактын ачылышы, кудай кааласа. Кайсы балбан көтөрүп атты ол деген кысталак. Анан бир нерсе кылабыз, а, туугандар, ынтымак бар жерде ырыс болот. Кайсыл жерде ынтымак болсо, ошол жерде өнүгүүсү болот, туугандар. Таза көтөрүп алып чыгабыз. Биздин экран тосуп калды. Өтө кырсыктан алыс болгула. Ат жаны жеңил болсун. Кайсы балбан? Баягы эле Байсал балбан экен. 5000 рубль аласың. Баштаган дагы болсо Байсал палван, машалла. Мынакей, Абдымаликтин досторунун 5000 рубль Байсал палванга берүүдө. Байсал, муну алдагы ат менен эсеп. 20-дан Кызыл Алмадан Кылыч акасынын жерди кашка аты менен Бедере сарайынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Байсал палван. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын төртүнчү сорунун таштады. Өтө таштабасын. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын төртүнчү сорунун Байсал палван таштады. Өзүнүн экинчи соруну. Ама жайлады да, мына астыбызга таштап берди, бирок чаңда калдык эми, катуу чаң эди. Ушундайраак барып тартайынчы эми. 75 000 сом, туугандар. Эңкейгенге кой дейт, эңкейгенге кой дейт. Чаңгы тарта бересиз. Чаңгы сен тарта берейин. Э, Муса, салчы, Муса, Муса! Кайсы балбан? Şu kaynı kesem atayım. Musa yok mu, Musa? Şu balonlar Musa yok mu? Ушул жерде жүрөт, ушул жерде жүрөт. Yine ortada? Ооба. At sen soy orada da lens oldu. Lens oldu da kayanız. Аракет кылыңыздар, палвандар, келиңиздер. Bunu sorma lazım şunu. Kalta getiriyorum. 5000 сом кыла lazım. 5000 сом. Kola getiriyorum. Çın. Radyo cezesi. Maqtangan uyda. Cezesi qaraganda ko'rasiz. Kelib turib Musa palvon nima ketdi? Закир палван Малисудан, молодец. Закир палван. Дагы да болсо Закир палван. Машалла. Закирдин колу жүрүштү бүгүн. Экинчиби же үчүнчүбү? Экинчиси. Менен бир зат коюнчу экен. Болду, мынакей. Мусанын бир тууган жездеси болот экен, а? Тууган жездеси болом. Элдер, кана, Элдер, акчаны бер. Муса палвандын бир тууган жездеси болот экен. Ана Муса палван. Болду. Кана? Туш келди жарыя. Ак Тулпар ТВ. Туугандар, ушул жерден эстеп калдым, азыр айтып өтөйүн. Кудай кааласа, каналдын атын өзгөртүп атам. Мен Ак Тулпар ТВ кылып өзгөртөйүн деп атам. Анан бир жакшы ат табышканга менде, кудай кааласа, куруп койбойм ошол адамдычы. Эгер мага ат тандашып койсоңор, комментарийге жазыңар, туугандар. Эгер мага жаккан ат болуп калса, кудай кааласа, Ак Тулпар деп мен өзүм өзгөртсөмбү деп атам. Ак Тулпар, Алтын Тулпар, кыскасы, жакшы ат таба албай эле. Өзүмчө ар нерсени тандап, ар нерсени ойлонуп атам. Анан Азыр таза чыгабыз. Ат тандай элекмин, бирок. Бүргөдүдөн Орозо ажабыздан 5000 сом, Орозо аяш атасынан 5000 сом. Бүгүнкү аламан бешинчи сорунун Закир палванга буйруп. Чаң, чаң, мынакей. Нурбек палвандын баласы. Кайдайдан Нурислам деген инисинин кара аты менен баштады. Нурбек экөөбүз жакшы. Келени тартканча Нурбек экени тартат окшойм. Орозо аяш атасынан 5000 сом. Бүргөндүдөн Орозо аяш атасынан 5000 сом. Нурбек палбан. Ассаламу алейкум. Ой, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Иштериңиз болду, ака? Зор, ака, улак кандай болду? Улак зор болот экен. Биринчи улак. Быйылкы жылдан, а? Кудай кааласа. Чаңды тартканча сизди тартайын дедим, ака. Кайсы ат бул, ака? Камтеринде Каныбек. Камтеринде Каныбек деген экен. Жаңы ат. Жаңы ат, а? Каяктан келди бул ат, ака? Эми каяктан келген? Каныбек. Каныбекден сураш керек экен, а? Жакшы. Муну салып атасызбы? Азыр эс алып атасызбы эми, а? А, кичине. Жакшы. Улак тарта беребиз эми. Улак чаң болуп жакшы көрүнбөй атат. Ушу бир ат болгондо азыр ушу чегесинен тартканымда зор болот эле да. Закир палван бүгүн экинчи сорунду таштап алды. Палван молодец. Так, эми кандай кылсак экен, туугандар? Чаң болуп жакшы көрүнбөй атат го. Алып чыккан палвандарды эле тартып коебузбу, а? Абубакир палван көрүнүп атат эмнеден, кара чаян менен. Чаңды кесип өттү го палван, кысалак. Вай, Азамат, кайсы палван көтөрдү болду экен эми? Ай, Азамат, Азамат, мынакей. Кара булактан Тукуш палван экен, Кара булактан Тукуш палван мынакей. Салды окшойт. Ой, энеңиз ат эмне болуп атат? Кыскасы, чаңда бизге жакшы көрүнбөй атат, туугандар, азыр кетти, азыр мынаяктан чыгат. Мынакей палван. Кара булактан Тукуш палван мынакей. Рахмат, рахмат, Тукуш палван келип калды, туугандар, Тукуш палван. Машалла. Гейзер, Нурбек палван ким? Кадырбек ау. Кадырбек палван таштап берет. Тукуш берет. Тукуш берет. Ахырда туугандар Тукуш палван, Тукуш палван. Мына бүгүн баламаны аттын алтынчы сорунун таштаган палван. Нурбек району. Кайсы палван болуп кетти? Муса палван экен мынакей. Ай, мынакей жаш палван Муса так болду. Ооба, бер. Муса палван экен. Бер. Талант акеге, талант акеге. Машалла, мынакей, туугандар, ак тойго куш канатын салып турдей Талант акабыз, төрага Талант акабыз келип отурат. Талант ака, келиң, бир жакшы каалоо тилектерди айтың, андан соң өзү Талант акабыз сорун сайып берет, иншалла. Талант ака ушул жердеги, мынакей. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүнкү тойлор той улансын. Улан байекенин эмне тилеген тилектери, максаттары болсо, максаттарына жетип, тойлор баарыбызга жумуштуу болсун. Бүгүнкү тойлор жакшы өтсүн. Амин. Келиши 100 доллар. Талант акабыздан келиши 100 доллар, барышы бир тай. Талант акабыздын жолдугу бир тай. Муса палбан, бара бер, кел, жакыныраак. Баракелде, баракелде, баракелде. Муса палбан аман болсун, Муса палбан. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын жетинчи сорунун таштаган палбан. Окен району Бүргөн айыл өкмөтүнүн палбаны, жаш палбан, белгилүү палбан Муса палбан. Мынакей, биякта Атактуу палбан. Муса Кушу палбандын баласы, туугандар. Астындагы ат Кызыл Кыядан Калман деген аяштасынын аты. Кызыл Кыядан Калман деген аяштасынын по кличке Бойка деген аты менен, машалла, 5000 сомго таштады. Келип кал. Молодец, Муса палбан, мынакей. Мынакей, биякта кашырып атат келе 100 Кызыл доллар. Кыядан Калман аяштасынын Бойка деген аты менен жаш палбан Муса палбан. Келиши, туугандар, төрага Талант акабыздан, Мамутов Талант акабыздан 100 доллар. Талант агабызга бир тай жолдук. Келиши 100 доллар. 100 доллар сайып берди азыр. Талант Мамутовдон 100 доллар келиши. Жок, кен акам, бүтүрүп коелучу. Чебер таштаган болсоңор, сорунуңар болот керек да. Кыскасы, чуңкурда кайнап атат. Ошо нары карап кетти, туугандар. Эми чыкканда тартабыз, эми стоп кылып турабыз. Мынакей, туугандар, ушул жака өтүп кеткен экен. Аякта күттүк, күттүк, болбоду, акыры келдик ушул жака. Мынакей, азыр ушул жерде касырып атат, туугандар, улак. Бул дагы дальше кетет эле, чабырага келип такалыптыр да. Эмесе колот менен кетмек экен, чогулдашып эле биринен бири өтүп. Эми бул улак, туугандар, улакты негизинен биз мурун улак чабабыз деп туура эмес айтчу экенбиз. Азыр эмес, негизи. Укканыбызга канча болуп калды, 1-2 жыл болуп калды. Биздин дагы улак чабылбайт экен, тартылат экен бул. Улак чапкан эмес, улак тартканы барабыз деп айтсак туура болот экен да. Анан улак чапканы деп туура эмес болот. Улакты чапканда, бул бир нерсени чапканда чабандай чабылат деп айтылат да. Анан муну тартат да. Анан негизи эңкейгенге кой, анан паланга кой, түкүнгө кой эмес. Муну тартып чабыш керек, анан эми чектен ашырып жүрбеш керек. До конца кубалап. Кайтып калды, ушунда 1,5гө ашты окшойт эми. Кимде чыгат болду? Ушул жактан чыкты го мынакей. Менимче эмне, бирөө окшошту го. Каныбек балбан мынакей. Күйгөндүдөгү Каныбек балбан. Каныбек балбан экен мынакей. Нүкү балбан го мына, Нүкү балбан. Мынакей калган аттар чыгып келе жатат. Каныбек балбан молодец. Досторунун атынан бериши 5000 сом. Таштага тапшырды. Калилиндик досторунун атынан 5000 сом дейт. Мынакей Бара жерде Каныбек балбан азыркы сорунду таштады. Мынакей бүгүн баламан улактын 8-сорунун таштаган балбан. Ноокен району Бүргөн айыл өкмөтүнүн жаш балбаны, белгилүү палбан Каныбек балбан. Жердин дагы бир күндүр көтөрдү окшойт. Молодец балбан жыл көтөрдү болду экен, а? 100 долларга таштады, туугандар. 98 дейт. Самат Мамытовдон 100 доллары Каныбек балбанга буйруду, иншалла. Бериши 5000 сом. Молодец балбан. Камера. Балбан жеткизбесем болду. Келет, артынан ээрчи тай келет. Ай, азамат, ана сонун. Пагасы ташта канча келиши? 5000 сом ке, берге укам, берге. Бакада жүм болбойт дейт, балыкта үн болбойт дейт. Тагадай пир болбойт дейт. Сөздү каштырганын карагыла мына. Рахмат, туугандар. Алмамбет балбан аман болсун, Алмамбет балбан. Мынакей бүгүн Аламан улактын Алмамбет деген сорунун таштаган балбан. Ноокен району Бүргөн айыл өкмөтүнө караштуу. Берип атпам, Жеңиш айылынын палбаны, жаш палбан Алмамбет палбан. Астындагы Бүргөндүнүн Адил акасынын Пакелечки Лупарик деген аты менен мынакей Алмамбет палбан. Алмамбет берчү, укам, сүйлөп кетебиз. Жаштын тилегин берет дейт. Кайсы палбан көтөрүп атат? Ортодо крутой палбан экен. Алмамбет палбан, туугандар, Бүргөн айыл өкмөтүнүн жаш палбаны. Бол, улакты алмаштырабыз. Крутой ичинде. Крутой палбан, крутой. Бүргөн айыл өкмөтүнүн жаш палбаны Алмамбет палбан. Бүргөндүн Адил акасынын Лупарик деген аты менен келди мынакей. Крутой таштабай кел, крутой. Ай, машалла, крутой палбан. Таштабай кел, укам, таштабай кел. Кимге? Буну таштап коёр, буну таштап коёр. Жок, жок, башка ака, башка, башка улак. Я! Адам! Батырбек! Бол, бер. Азабасы азыр крутой, жеткизген чыгарып берели, а? Рахмат, ал Талант акеге ашырабыз, Талант аке таштай, туугандар. Баракелде, баракелде, баракелде. Крутой палбан аман болсун, крутой палбан. Мынакей бүгүн Аламан улактын 10-сорунун таштаган палбан. Ноокен районуна караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, жаш палбан, белгилүү палбан, крутой палбан. Астында өзүнүн аты Пакелечки Шабал деген аты менен крутой палбан. Вай, мынакей сонун кылып иштеп кетти да жерге. Бериши бир козу 2000 сом бул палбан. Эме, крутой, кел сүйлө. Ассаламу алейкум. Ой, қаншама өтті. Шынша. Рахмат, крутой палбаны жакшы билесиңер, туугандар, атына заты жарашкан крутой палбан. Молдо Жалил айылы. Азыркы биздин Торонбек Садырбаев айыл өкмөтүнүн кара Жаштуу Долдо Жалын айылынын жаш палбаны Крутой палбан. Астындагы ат өзүнүн аты по кличке Шаман. Таза көтөрүп алчубазбы? Талант акабыздан бир кой, 2000 сом пул. Таза көтөрүп алып келесиң, бир кой, 2000 сом пул. Бир кой, 2000 сом. Палбандар бөдө кырсыктан алыс болойлу, ат жалы жеңил болуп, атыңыздар мүдүрүлбөстөн, улукан аман улакта жакшы ийгиликтерди багындырып кетиңиздер. Каралаңда тонсоң дагы кайгы кетер, кара сууну ичсең дагы даамы шекер, алтынданған төшөккө жатсаң дагы ден соолугуң болбосо баары бекер деген агайын туугандар. Баарыңыздарга Аллах Таалам ден соолук берсин, үй бүлөлүк бакыт берсин, жакшылыктарга колуңузду гана көтөрө берсин. Ушундай колдор баарыбызга жыгын болсун. Бас мойнуң бош болсо, палбанда болсоң жеңилдиң, колдооруң жок болсо, баатырда болсоң жеңилдиң дейт. Элдеш мамиле менен миласа менен чабабыз. Эл менен болсоң бийиксиң, элден чыксаң бийиксиң дейт. Ата-ана алтоо болсоң дагы бир жалгыздык башта бар, тууганым. Аракет кылабыз, мамиле кылып, миласа кылып, адалдан сооруп аракет кылабыз, туугандар. Ана жылкы жоголбос, анан жадан оңолбос. Бекери кат көйүндү бузат, жоктон адам аягы бузат деген сөз бар, туугандар. Иштебеген баш жаман, ичими жок аш жаман, үйдө туруп жайланган ичинен чыккан тас жаман деген. Ичи тарлыктан, көрө албастыктан арылайлы дагы, туугандар, адалдап сооруп аракет кылабыз. Байлык менен бийлик бул колдун кири, жусаң кетет, өлсөң калат. Адамды кедейлик менен байлык кылбайт, ичи тарлык менен көрө албастык. Опа, сака немеден жеңиштен Алмамбет палбан эңкейип атат бая бир. Байлыгыбыз, бийлигибиз бир гана нерсе күйүп калат. Бая бир ашырдын эңкейип алып атат ошо палбан. Лопарик менен, болбой калды окшойт, жок. Ал башка экен туруп кеткен. Ал башка жакта жүрөт. Өрдө бычак сен калат, өлбөй тирүү ким калат? Булбул учат сак калат, бул жалганда ким калат? Жашоонун жолун түшүнүп, ынтымагың калчаса, ушул турмушта урмат менен эле сый калат. Өмүрдү өлчөп болбойт калак менен, көңүлдү челек болбойт калак менен. Жаратканым канча тиле берсе дагы, жашайлычы жаркылдаган калак менен, туугандар. Адам болсоң жүрөгүңдү таш кылба, ким бирөөнүн кайгысына каткырба, эдирейби толуп калса курсагың, эң башкысы. Молодец, бирөө алууда ошо. Ошо сары футболка эңкейип алып атты эле, болбой калды да. Бир колдо 2000 сом пул. Бир кой, 2000 сом пул аласыз. Бир кой, 2000 сом пул. Баракалла, бармагыңыздар кой ээлери. Жанагы кыргыздагы жакшы сөз бар. Балаң жакшы чыкса көргө жетет дейт. Балаң жаман чыкса көргө жетет дейт. Баракалла, ушундай айран кой берет. Адис палбан көтөрүп атат ысталак. Тилек палбан, майлысы ал. Молодец, ай. Абдулазиз палбан эңкейип калды эле мынакей 11-номер. 11-номер Абдулазиз палбан. Ай, Азиз палбан сүрүлүп кетти мына. Жаныш палбан жүрөккө карап менен, Жаныш палбан. Палбандар чарчады окшойт что-то. Аракет кылыңыздар, палбандар, келиңиздер. Соорукпойбу, мунаса менен чабайлы, баарыбызга жекет жүйрүк. Мунаса кылыңыздар. Вай жалла, жаман жерге тура келип калган окшойт го. Бир ат оңтарылып кетти эмне жерден эч жардан. Ардагы соору трибунага жетти десек, ардагы соору трибунага жетти десек, бир козу 2000 сом пул алабыз. Азыр жыгылат, дагы жыгылат азырчы. Мынияка аттар жыгылып атат. Биягында турушат адамдар. Жыгылса деле макулбуз деп коюп. Ыра чукурга түштү да амачы. Мына бир маза кылып улак тамаша кылайлычы ушул жерден. Мына. Ал өркөм дейт, Нурбек экенин үнү чыгып атат, эмге алдырып атат экен. Байсал палбан келенин ортосунда турат кысталак. Ислам төрөбай келип калыптыр бул жака. Келди жарыя, келип калды. Кара жерде ат тартышы керек экен да. Аты келе аттын. А? Аттын тартышы керек экен да. Ушу ат болгондо зор болот эле да, эке, жок беле? Ат атам бермес. Ооба. Ама калет болуп атат мынакей. Бүгүнкү убакыттын кызыктуу жеринен мынакей. Жайла, жайла кара неме жерден. Жайла тилекти кара. Чыкты, асыр болду. Рахат. Рахат. Тура кошотуп жетет. Жок, акамчы. Жайлода макам болуп калыш эди. Кана Закир, кана чакыр Закир. Казак эмессиңби? Казактар бар мына жерде, бирөө көрсөтөм. Казак издеп жүрөбү экен? Сабыр палбанга. Байсал алып бердиби ошондо? Жок. Сабыр палбанга кетти. Мына Майрамбек деген палбан болот мынакей. Якапша адыл. Адыл. Ушул бира.